Assalomu alaykum hurmatlı mekendeşler, zamandaşlar, amansızdarbı? Biz bugün Tez Xabar kanalının bul çıgarılışında Oştogu geologtor şaharçasından satıla turgan 3 bölmölü batir boyunca malumat berebiz. Sizler körüp turgan kızıl kirpiçten salıngan 4 qavatlı üy Oştogu geologtor şaharçasındagı Süyünbay köçesindeki 84-cü nomurdagı üy. Satıla turgan batir mına uşul üydün soldan эсептегенде биринчи подъездинин экинчи кабатында жайгашкан. Ал эми биз турган көчө геологтор шаарчасындагы Сүйүнбаев көчөсү. Мына ушул жол менен сиздер ылдыйга түшүп барсаңыздар, Фрунзенский кичи районуна же болбосо резиденция тарапка түшүп барсаңыздар да болот. Ылдыйдан жогору чыгып келе жатканда, геологорудокко чыкканда көпүрөдөн өтүп же болбосо базарчыктан өтүп Batış tarafka 200 metre jürösüzdür, oñ tarafta kızıl köp kabatlı üy turat. Uşul köp kabatlı üyge kelip ele soldogu birinci podyezge kirip ekinci kabatka çıgıveresizdir. Al emi bul jol batış tarafka Dostuk kiçi rayonuna, Jaŋı Çekke, Jindi Mahallege, Uçarga, jana başka andan nar taraptagı ayıldarga bara turgan jol. Же болбосо 155-чи маршруттук каттам ушул жол менен каттайт. Анда сиздер менен чогуу кирели, сатыла турган батирди чогуу көрүп чыгалы. Бул үйдүн подъезди эки тараптуу. Биз азыр ушул тараптан кирдик, бирок бул жактан дагы сыртка чыгып кетсе болот. Сатыла турган батир экинчи кабатта жайгашкан. Подъездин ремонту деле жакшы экен. Негизи бир кабатта 3 батир бар окшойт. Satıla turgan batir onun tarafta turat, eşik açık eken üydün eesi Ecevit meni kütüp aldı. Salam aksa. Salam aksa. Kandaysız? Gelin. 3 kavat, 3 bölmeli dediniz ha? Oo, 3 bölmeli. 2 kavatlı eşik eken. Sırtkısı temir eşik, içkisi cıgaç eşik. Bismillah, başladık anda. Aydınız şeyce, batirdi nege satı otas? Менин балдарым Бишкекте болгон үчүн ошолорго жакыныраак барайын деп ушул сатыда. Жакшы, балдарга өзү жашаганга удобный болчу. Удобный. А негизи бул жерде канча жылдан бери жашадыңыз? 20 жыл болуп калды. 20 жылдан бери, а? Демек Бишкекке балдардын жанына, туугандардын жанына, дос-жарлардын жанына кетип атасыз. Ооба. Ошон үчүн сатып атасыз. Ооба. А канча метр квадрат чыгат? 48. 40 чүчүт. Кошулабы? Кошулат, ооба. А демек 50 метр квадрат десек болот экен, а? Eşikleriniz dağı can eşikler koy. Can eşikler, Belaruski eşikler bular. Belarusya'nın eşikleri. Zakaz mene koydurgaz. Ova. Remontu da cakşeken. Eşikin körüp törün öttet. İçki remontu cakşeken digin körüp baykap durastar. Kirgen de sol tarafta elektro tüyün koyulup dur. Ecevize aytkanday Belaruski eşikten narı gire turgan bolsok. Bu birinci bölmesi zal. Zaldın ayantı kengiri koy. Турасы туп тура 4 метр чыгат. Ал эми узундугу 6,5 метр чыгат. 24 метр квадраттан чоңураак болгон зал бөлмөсү. Жумшак эмеректер коюлган, телевизор коюлган. Дубалды көрүп турасыздар, сары түстө жасалыптыр. Потолок пластик каражаттарынан жасалып, люстралар илинген. Ал эми эмне койсо дейсиз? Флешка. Флешка? Ырдап турат деңиз. Ооба. Жакшы экен. Көрүп турасыздар. Занавескалар илинген, балкон менен бул бөлмөнүн ортосундагы терезе эшик дагы пластикке которулуптур. Балкону бар. Балкону дагы жабык балкон экен, үстү дагы жабылган. Көрүп турасыздар, бул жактан жарык да кирип турат. Ички ремонту деле жакшы. Ал эми балкондун терезесинен мен сиздерге 84-чү домдун аркасындагы унаа коюучу жайларды, балдар ойноочу жайларды жана тынчтыкты ушул жактан көрсөтүп коеюн. Негизи тып тынч бактаракка бөлүнгөн бул жактар болсо жалаң жер үйлөр тынч шумдан алыс болгон батир экен. Негизи бул жерде анча деле чиркей болбосо керек, а? Бизде чиркей жок. Чиркей болбойт анча. Мусор ыргытпайбыз. Жакшы, көрүп турасыздар. Эгерде залга кирип сол тарапты карасаңыздар, дубал менен бир болгон эмерек коюлуптур. Бул эмеректериңиз калабы, кетеби эми? Келишимге жараша болсо керек, а? Келишимге жараша болсо керек. Пол көрүп турасыздар, ламинант экен. Дагы бир белорусский эшик коюлган. Жакшынакай эшиктер коюлуптур. Белорусский эшик болгону менен кыргыз орнаменттери айнекке түшүрүлүптүр. Андан түз кире турган болсок, ортодо дагы бир бөлмө. Бул дагы спальня экен да? Бул өзү негизи спальня болчу. Детский. Детский бөлмө окшойт.
Узул туурасында айта турган болсок, 3.5га 3.5 экен. Батыш тарабында бир терезеси бар, терезеси пластик терезелер. Ички ремонту жакшы. Отопление бул жакка дагы киргизилиптир, э? Оо, бул жакка да киргизилген. Жакшы, көрүп турасыздар. 3.5га 3.5 болгон бөлмө, ошондой эле размерде, анын ичкерисинде дагы бир бөлмө бар экен. Бул спальня бөлмө. Оо, спальня. Мынакей. Бул спальня бөлмө экен. Ошондой эле размер, сары түстө жасалган. Үйдүн түштүк тарабында бир терезе коюлган. Эртеден кечке бизге күн тийип турат. Күн тийип турат. Кышкысын жылуу, жайкысын салкын болот бизде. Ремонт качан жасалган бул квартирага? 4-5 жыл болуп калды. 4-5 жыл болуп калды. Эч ким жашабады, өзүңүз башка жакта жүрдүңүзбү? Мен Москвада жүрдүм. Жылда жайында бир ай гана каникулга келип. Азырда каникулга келген окшойсуң да? Ооба, бир айга. Квартираны сатканы деңиз? Да кааласа, ооба. Анда эртерээк сизден алып калыш керек экен бул квартираны. Ооба, срочно сатайын деген үмүттөмүн. Ремонтту жасаганда электроточкаларда бүт жаңыдан жасалганбы? Ооба, баарын бирден өзүбүз тарттырганбыз. Тарттырган дегенде кандай? Ичиндеги кабелдерге чейин алмаштырып чыктыңызбы? Ооба, кабелдерин бүт алмаштырганбыз. Атайын чоң электрик келип өзү алмаштырып берген. Бүт жасап берген деңиз. Жакшы. Мына капитальный ремонт болгон үй экен, батир экен, 3 бөлмөлүү. Бул биринчиси, андан батыш тарапка киргенде кирме чыкма 2 бөлмө бар экен. Балкону менен жарык бөлмөлөр. Эми биз артка кайттык. Сырттан коридорго кирген тарап ушул жер. Андан оңго бурулуп кире турган болсок, биринчиси ажаткана. Ажаткананын ички ремонту деле жакшынакай. Анын жанында санузел турат, ванна. Кафелденген дубалдын жарымына чейин. Аристон болсо коюлуп тур, күзгү раковина баары коюлган. Бул санузелдин ички ремонту болду. Андан түз кире турган болсок, бул жагы кухня. Кухнянын полу жыгач экен. Дубалдын бир жак тарабы кафелденген, көк түстө кафелдениптир. Кухнянын эмеректери коюлган. Бүт техникалар коюлуптур. Газ электропечкадан бери газ киргизилген акрил эмеректер экен, кызыл түстөгү. Булардын баары калса керек эми, э? Ооба. Сатканда кошо таштап кетебиз. Кошо таштап кетесиз. Түшүнүктүү. Халадыник дагы коюлган бул жерге, көрүп турасыздар. Отопление кандай? Бул жаңы эле киргизилгенби? Жаңы киргизилген, бирок жакшы иштейт. Соседтерим айтты. Алар жашап атышат да. Алар жашап атышат. Ооба. Терезеси пластик экен, а бул дагы? Пластик. Жакшы. Бул кухня болду. Демек сиздин квартираңызда бардык шарт бар. Канализация, центральный, газ, центральный, отопление дагы центральный, да? Ооба. Свет болсо бар, шаарда керек болгон шарттардын бардыгы бар экен, ички ремонту дагы жакшы. Жайгашкан жерин мен айтпай эле коеюн. Эң жакшы жерде, абасы таза, чиркейи анча көп эмес, почти жокко эсе. Маршруттук каттамдар көп. Мектеп, балабакчалар кайерде эле же? Жакын бизге жайгашкан. Мына жанында эле частный балабакчалар да бар. Анын ылдыйында мамлекеттик бар. Мечит ылдыйында мектеп бар. Гелогородоктогу мектеп, ылдыйдагы мектеп дегендей. Фрунзенскийге дагы түз түшүп кетсе болот да. Ооба. Базарчик бар. Көпүрөдөн өткөндө эле. 2-3 мүнөттө. 2-3 мүнөттө. Канча дейсиз? Баасын айтыңызчы. 32 деп атам, анан стенасы кичине уступкасы болот. Болот. 32 000 доллар деп атасыз. 3 бөлмөлүү батирде, э? Ооба. Документтери кандай? Документтери баары жакшы, бир гана өзүмдүн атымда. Өзүңүздүн атыңызда. Карыз эч кандай немебиз жок. Бардыгы тегиз. Тегиз, Кудай кааласа. Бишкектен эмне вариант кылабыз эже? Бишкектен квартира чыгып калса, же жер үй чыгып калса, Бишкектин кайеринен болсун, эмнеге алмашат элеңиз? Эгерде Бишкекте жакшы көңүлмө туура келген болуп калса, Сокулук районунан. Сокулук районунан. Бишкекке жакыныраак тарабынан бирок. Сокулук тараптан үйлөр же квартиралар чыгып калса алмаша бересиз. Алмашам. Доплатасы менен. Доплатасы менен, ооба. Сүйлөшө бересиз, э? Ооба. Мына мен эжеме бере турган суроолордун бардыгын берип, бардыгына жооп алдым. Эгерде жаккан болсо сүйлөшүп көрүңүздөр. Бул чыгарылышта сиздер Оштогу геологтор шаарчасындагы Сүйүнбаев көчөсүндөгү 84-чү домдон сатыла турган ички ремонту жакшы 3 бөлмөлүү батирди көрдүңүздөр. Экинчи кабатта жайгашкан, 50 метр квадрат чыгат. Эгерде жаккан болсо сүйлөшүп көрүңүздөр. Мен ушул батирди баштан аяк көрсөткөнгө аракет кылдым. Документтери жакшы экен, варианты дагы бар. Телефон номери жазып алыңыздар. 0222 53 69 72.
Бул номерге прямой чалсаңыздар да болот, WhatsApp аркылуу дагы кабарлашсаңыздар болот. Подвал барбы же? Подвалда, ооба, подвалда бизде складыбыз бар. Складыңыз бар. Гараж жок, а? Гаражыбыз жок. Түшүнүктүү. Биз кайттык анда. Бизден ыраазы болуңуздар. Биз бул батырды толук көрсөткөнгө аракет кылдык. Тез кабарды издегендер 0558 86 00 11 номерлерин терсе болот. Көрүшкөнчө. Аман туруңуздар.